Бир миң 1912 жылдын 9-сентябрында түшкөн маал менин чоң атам Джим Лофт бала кезинде. Ал адаттагыдай эле Нью-Йорктогу Буффалого бара жаткан монореаль поездин көрүү үчүн шашылды. Поезден күмүш чачтуу узун кийим кийген адамдын кол булгалганын көргөн Джим айран таң калгандыктан тосмодон кулап түшөт. Ошол күнү Джим поездин көргөн адам Джимдин жана бүткүл адамзаттын жашоосун түбөлүккө өзгөртмөкчү. Сиздин чоң атаңыз Джим Абдулбаха менен эч качан жолуккан эмес. Бирок Абдулбаханын жашоосу баарына үлгү. Ал эми анын окуясы алыскы чыгышта Персияда башталат. Абдулбаха Тегеранда төрөлгөн. Анын ата-энеси Бахаула менен Наваб аны абдан жакшы көрүшчү. Ал төрөлгөндө ага Аббас, башкача айтканда Арстан деген ысым ыйгарылган. Абдулбаха төрөлгөн түнү Шираз шаарындагы жаш содогер дүйнөдө рухий жактан кайра жанданууга убакыт келгенин жарыялаган. Тынчтык жана адилеттик доорунун башталышы дүйнөнүн бардык диндеринде айтылган. Ал баб деген ысымды алган. Арабчадан отургону дарбаза дегенди билдирет. Баптын революциялык чакырыгы Бахаула, Наваб жана башка 100 миңдеген адамдар тарабынан кабыл алынып, алар Кудайдын жалгыздыгын, адамзаттын бирдиктүүлүгүн жана диндин биримдигин орнотуу каражаты катары таанылган. Диндин бул жаңы түшүнүгүнөн дем күч алышкан. Бап өзүнөн да улуураак жаңы жарчыга жол даярдап жатканын айткан. Бийликтегилердин жана диний жетекчилердин көбү элдин үстүнөн жүргүзгөн бийлигин жоготуп алуудан коркушкан. Алар жаңы ишенимдин жарыгын өчүрүү максатында 1850-жылы Баптын өлүм жазасына тартышкан. Бул куугунтуктоолор мезгилинде аны миңдеген жолдочулар ишеними үчүн өлтүрүлгөн. Бахауланын тектүү жерден чыккандыгына карабастан, ал Тегерандагы ырайымсыз зындан болгон кара чуңкурга салынган. Абдулбаха жана анын үй бүлөсү баарынан айрылат. Ар бир көз өрмөм сайын алар Бахауланын тагдырына тынчсызданышкан. Ошол мезгилде Абдулбаханын апасы Наваб башка тамак таппай калганда балдарга бир уч ун берип келген. Өмүрүнүн акырына чейин денесине так калтырган оор чынжырдын туткунунда азап чегип жүрүп, Бахаула жер бетиндеги бүткүл адамзат үчүн жаңы күндүн таңын жарыялоо үчүн көтөрүлүүгө Кудайдан аян алат. Бахаула түрмөдөн чыкканда үй бүлөсү жеңилдей түшүп жашайт. Бирок шах алардын Персиядан бирөөтө эле кетүүнү талап кылат. Ошол кезде болгону 9 жаштагы Абдулбаха дүйнөдө биринчилерден болуп Бахауланын бүгүнкү күн үчүн Кудайдын элчиси экенин тааныган. Ал Баханын кызматчысы, даңктын кызматчысы дегенди түшүндүргөн. Абдулбаха титулуна ээ болуп, Бахауланын калкалына айланат. Анын жашоосу Бахауланын окууларына ылайык кантип жашоо керектигин көрсөткөн үлгү. Ал жеткилең үлгү. Абдулбаха балалыгынын калган бөлүгүн Бахаула менен бирге сүргүндө өткөргөн.
Алар кыштын ортосунда Багдадка сүргөнгө айдалган. Анын карындашы Бахия ошол суукту жана агасынын кайраттуулугун ар дайым эстериле. Биздин баарыбыздын жылуу кийим-кечегибиз жетишсиз болчу. Сууктан катуу жапа чектик. Ат үстүндө бара жаткан Абдулбаханын буттары, колдору жана алакандары шишигендиктен ал катуу жапа чекти. Өзүнүн кыйналганына карабай, Абдулбаха башкалардын, айрыкча атасынын азабын жеңилдетүү үчүн колунан келгендин баарын жасаган. 10 жылга созулган Багдадтагы сүргүн учурунда Бахаула Кудай тапшырган ишке өзүн даярдоо үчүн Курдистан тоолоруна барган. Кайра жолугуну тиленип, жаш Абдулбаха күнү түнү сыйынган. Бахауланын кайтып келүүсүнө чейин 2 жыл өттү. Абдулбаханын эжеси мындай деп эстериле. Менин атам үйгө кирип келди. Менин байке менен анын атасынын ортосундагы жолугушуу жүрөктү козгогон көрүнүш болду. Мындай көрүнүштү мен мурда эч көрбөгөн элем. Абдулбаханын алдына жыгылып, Бахаула болсо өзүнүн баласына көз жашын төктү. Абдулбаха кийинчерээк ал күндөрдөгү каткан нан менен кургатылган курманын даамы дүйнөдөгү бардык тамак аштардан да таттуу эле деп эскертчү. Ошол күндөр нече түндөр бою таң атканга чейин Бахауланын калеминен улуу жазмаларынын ташкыны оргуп чыккан күндөр болду. Бахауланын өсүп жаткан таасиринен корккон биликтегилер ал үй бүлөнү кайрадан куугунтукка алышкан. Алгач Стамбулга, андан соң Абдулбахан биринчи сүрөт тартылган Эдирнеге. Бахаула өзүнүн уулунун терең рухи тагдырына жана өзгөчө ээлеген ордуна көңүл бөлө баштайт. Акыркы сүргүн орун алган жер эң жаманы болгон. Ал түрмөгө айланган атактуу Акка шаарында болгон. Алар үрөө чарлык шарттар алдына келген. Кийинчерээк Абдулбахан карындашы Бахия ханым агасынын аялдарынын кадыр баркы үчүн канчалык кам көргөнүн эскерчү. Ал кезде жээкке токтой турган жер каралган эмес эле. Кайыктардан жээкке чыгуу керек болчу. Губернатор аялдарды эркектердин аркасына көтөрүп өткөрүүгө буйрук берет. Абдулбаха буга каршы болот. Ал отургуч сатып келип, башка адамдын жардамы менен аялдарды жээкке алып чыгат. Чеп ичиндеги туткундуктун алгачкы күндөрүндө алардын бир нече достор каза болушкан, калгандары ооруга чалдыккан. Абдулбаха бейтаптарды жууп, аларга тамак берип, кам көргөн. Ал эс алган эмес. Акыры Абдулбаха бизди кыйын абалдан чыгарып, өзүбүзгө келтиргенде, ал абдан чарчап өзү да ооруп калды. 2 толук жыл бою Бахаула, Абдулбаха жана башка туткундар чепте түрмөгө айланган шаардын дубалдарынын ичиндеги түрмөдө камалып келген. Мунун баарына карабастан, алардын ички дүйнөсү кубанычка толуп турган. Ушунчалык кубанычка толгон эле жада калса, Абдулбаха туткундардан күн ичинде алар туш болгон бир күлкүлүү окуяны айтып берүүгө чакырчу. Алар көздөрүнөн жаш чыкканча каткырып күлүп калышчу. Аккадагы булуңдун аркы өзүндө ыйык Кармел тоосу байыркы жазмада белгиленген Теңирдин даңкы келе турган күндү кылымдар бою күтүп келген. Жашоосунун акыркы жылдарында Бахаула болгон урмат сыйдан улам ага коюлган чектөөлөр азагандыктан ал Абдулбаха менен Кармел тоосуна көп барар эле. Кийинчерээк бул тууралуу Абдулбаха мындай деп эскерчү. Ал Кармел тоосундагы белгилүү бир жерди кайра мактап, анын кандай жүрөккө жаккан жагымдуу жер экенин белгилеп, ал жактан кандай кооз жерди көрүүгө болоорун айтып берчү. Ал жер Бахауланын изи калган баталуу жер. Ал жерде бир нече кипарис дарактары өсүп турчу. Ал эми ырыскылуу суулук алардын көлөкөсүндө көп отурар эле. Ал Абдулбахага баптын сөөгү үчүн ылайыктуу күмбөз тургузууга тийиштүү жерди көрсөткөн.
Ошол убакта Абдулбаханын жери жок эле жана жер ээлерин же куруучуларды да таанычу эмес. Каржысы да жок болчу. Ал эми баптын сөөгү Персияда эле. Абдулбаха Бахаулланын ага берген көрсөтмөлөрүн аткарууну көздөп, оор тапшырманы аткарууга киришет. Бир жылдан кийин 1892-жылы 29 майда таңга Бахаулланын жаны үзүлдү. Абдулбаханын жүрөгү сыздап жатты. 3 күн жана 3 түн бою кайга чыгып, жаны жайылбады. Ал мындай деди: айрылуу бизди эңшерилтип кетти. Бир кездеги жарык күндөр кара түндөй түнөрүп, мурдагы роза гүлдөрү азыр топурак менен көлгө айланды. Чындыктын күнү дал ошол эң улуу жарык чексиздик падышалыгынын үстүнө өлбөс танк менен көтөрүлүү үчүн дүйнө мекиндигине чыкты. Абдулбаха Бахаулланын кайтыш болгондугу тууралуу кабарды жеткирүү үчүн Аккага чабарман жөнөтөт. Ал кайтыш болгондон 9 күн өткөндөн кийин Бахаулланын Бахаи коомуна калтырган акыркы кереезин билдирген скрижаль окулган. Анда Бахаулла анын ишинин жана өзүнүн жолдоочуларынын биримдигин, анын көзүн өткөндөн кийин жана түбөлүккө камсыз кылуучу каражат катары өз осуятын негиздеген. Ал Абдулбаханы ошол осуяттын борбору кылган. Бахаулланын күнүнүн батышы караңгы түн менен коштолбостон, Бахаулланын түпкү максаты болгон адамзаттын биригүүсүнө багышталган жолду жарык кылган, анын даңкынын осуят айында чагылышы менен коштолгон. Бахаулла Абдулбаханы ыйыктык дарагынан чыккан бутакка салыштырган. Бул бутакты Кудай ушунчалык бийик көтөргөндүктөн анын айкөл көлөкөсү бүт адамзатты кучагына алган. Биз сени бүткүл адамзат үчүн баш калкаучу жай кылдык. Асмандагы жана жердегилердин баарына калкан кылдык. Илайым Кудай сага дем берүү үчүн сен аркылуу аларды коргоп, байытып колдосун. Абдулбаха Бахаулланын адамзатка берген эң жогорку белеги. Ал жеткилең үлгү. Анын окутуусунун нак көзү. Абдулбаха анын абалы, кызматы өтө абалы экенин айткан. Анын жөнөкөй кызмат өтө жашоосу толук рухий жашоого умтулгандардын баардыгын шыктандырат. Абдулбаханын кантип кызматы, тоскоолдуктарды кантип жеңүү керектиги тууралуу жана адамзаттын биримдигине салым кошуу жөнүндөгү мисалдарын шыктанган инсандардын жана жамааттардын көптөгөн окуялары бар. Персиянын ар кайсы аймактарынан жана коңшу өлкөлөрдөн келген зыяратчылар Акка баруу үчүн катаал жерлерди кезип, жүздөгөн чакырымдарды басып өтүшкөн. Абдулбаха зыяратчыларды тосуп алып, алардын бардык муктаждыктарын канааттандырчу. Ал алардын чын дилинен кылган сүйүү жана берилгендикке негизделген иштерин өмүрүнүн акырына чейин эстечү. Бул ишенгендердин агымы. Кийинчерээк башка өлкөлөрдөн келген зыяратчылар Абдулбаха менен анын дүйнө жүзүнүн булум бурчуна тарап кеткен жакындарынын ортосунда байланышты тереңдетти. Абдулбаха 1898-жылы батыштан биринчи зыяратчылар келгенде абдан сүйүнгөн. Хайфада кеме үчүн порт жок болгондуктан америкалык бахаи Луя Гетцингер ылдый жакта турган кичинекей кайыкка секирүүгө аргасыз болгон. Күндөрдүн биринде Абдулбаха Луадан абакка айланган шаардагы жергиликтүү бир оорулууга кам көрүүнү өтүнөт.
ал өзү ал адамга үзгүлтүксүз барып турчу. Абдулбахадай кызмат кылууну каалаган Луа сүйүүнө макул болот. Бирок ал кишинин үйүнө келгенде анын абалына чочулап, коркунучтуу ооруга чалдыгып каламбы деп коркот. Луа кара Абдулбаха чуркап барат. Бирок ал ага чечкиндүү түрдө эгерде биз Кудайга кызмат кылыбыз келсе, анда өзүбүздүн жакыныбызга кызмат кылуубуз керектигин жана ар бир адамга Кудайдын бейнеси менен окшоштугун көрүшүбүз керектигин айтат. Жана ал ага үй кир болсо, аны тазалаш керектигин айтат. Эгерде ал ачка болсо, анда ага тамак берүү керек. Башка учур боюнча Абдулбаханын айтканына таянсак, баардык күч-аракет эгер кызмат өтөө каалоосунан улам келип чыкса, анда бул келме окуу. Луа оорулуугу адамга Абдулбаха буга чейин көп жолу кызмат кылгандай кызмат өтөгөн. Дагы бир зыяратчы Томас Брейквелл Бахай дини жөнүндө биринчи жолу 1901-жылы Парижде укмуштуудай мистикалык абал алдында уккан. Дээрлик ошол замат Томас Абдулбаха менен жолугуу үчүн жолго чыккан жана бул аны зыяратчы катары сапарга чыккан биринчи англиялык адам катары таанытты. Абдулбаха жүрөгүнүн түпкүрүндөгүлөрдү айтып жатып, Томас анын жумушунда балдардын эмгегин колдонуу менен пайда көрүлгөндүгүн эстеп, өкүнүчүн билдирди. Абдулбаха Томасту улуттуу жана унчукпай карап, анан жумуштан кеткендигинди билдир, деди. Томас дароо кызматтан кетти. Абдулбаха бул жаш жигитти бийик асмандагы периштелердин арасындагы чырак деп сүрөттөгөн. Арадан бир жыл өтүп, Томас кургак учуктан каза болгон. Абдулбаха эч кандай жазуу жүзүндө кабар албай туруп, Томастын өтүп кеткенин билип, көзүнөн жаш агыза скрижалды ачкан. О, Брейквелл, о менин кымбаттуум, ар дайым сени эстейм, мен сени эч качан унутпайм. Абдулбахага болгон сүйүү жана урмат бардык аймактарда өскөндүктөн, ал туткунда жүргөнүнө карабастан, ага коңшу жерде жайгашкан Одиссея шаарына барууга уруксат берилген. Бахаола дал ошол жерден жер сатып алууга буйрук берген эле. Одиссея жери мол түшүм алууга ылайыктуу болгону менен чөп баскан жана айдалбаган жер болчу. Абдулбаха дыйкандарга түшүмдөрүн ар түрдүүлөштүрүүгө жардам берип, алардын дыйкан чарбачылыгы өркүндөй баштайт. Ал дыйкандарды алардын абалын жаңыча кароого чакырган. Аларды каракчылар коркутканда, ал дыйкандарды алар менен дос болууга үндөгөн. Экономика дыйкандан башталышы керек, дейт Абдулбаха. Анткени дыйкан адамзат коомундагы активдүү кыймылдаткыч. Ал дыйкандарга ишенимге жана берешендикке негизделген коомду куруп, түшкөн пайданы бөлүшүүнү тапшырган. Бул дыйкандар боорукердиги, эмгекчилдиги жана тапкычтыгы менен таанылып, урмат сыйгай болушкан. Бахауланын окууларынын негизинде туура адеп-ахлактык чечимдерди кабыл алууга умтулган бир нече адамдардын күжүрмөн эмгегин аймакты өзгөрттү. Бир нече жылдар соң Одиссеяда өстүрүлгөн эгин миңдеген адамдардын өмүрүн сактап калмакчы. Абдулбаха таң эртеден түн бир окумга чейин цивилизациянын руханий жана материалдык жактан өнүгүүсүнө тийиштүү ар кыл темаларга карата орчундуу көрсөтмөлөрдү сунуштаган. Ал жаңыдан пайда болгон жамааттардын кубаттап, чыгыш менен батыштын жүздөгөн жерлеринде адамдарды сүйүү менен жетектеген. Абдулбахага болгон сүйүүсү чексиз болгон Мустафа Руми өндөгөн ишенимди туткан жеке адамдарга жиберилген кеңештер Бирмада, Индияда, Сингапурда, Индонезияда жана Малайзияда жаңы түзүлгөн кээ бир бахай жамааттарынын гүлдөшүнө алып келген. Бирманын Дайданао деп аталган кыштагындагы Мустафа Руминин бейтааныш адамга жасаган жөнөкөй боорукердиги 800 адамды бахай ишенимине тартты. Көп өтпөй коомчулуктун жаңы модели пайда болду. Дайданаодо коомчулук өзүнүн биринчи мектебин курганда аны Абдулбахан мектеби деп аташкан. Кийин Абдулбаха Дайданао чын дили менен мен айылым деп атачу.
Барган сайын ыйык жердеги Абдулбаха жолу үчүн чыгыштан келген зыяратчылардын саны көбөйүп, алар өздөрүнүн жамааттарына кантип мыкты кызмат кылуу керектиги жөнүндө түшүнүккө ээ болуп, шыктануу менен кайтып жатышты. Абдулбаха бул зыяратчыларды өзүнүн жазуулары менен бирге агартуу иштери менен бөлүшүү үчүн жөнөтүп жаткан жандуу каттарга салыштырган. Анын жетекчилиги Персиянын бардык булуң буштарына жана коңшулаш жерлерге жайылган. Мөөнөтсүз сүргүндө жүргөнүнө карабай, Абдулбаха өз мекенине болгон сүйүүсүн жана капкордугун өмүрүнүн акырына чейин көрсөтүп келген. Аны тынымсыз берген кеп кеңештеринин жана кубаттоосунун аркасы менен Персиядагы бахай коому айыл чарбадан баштап ден соолук, сабаттуулук, өндөгөн көптөгөн тармактарда өнүгүүгө жетишти. Мунун баары коомдун ар бир мүчөсүнүн жыргалчылыгы үчүн жасалган. Жаш кезинде Абдулбахага Бахаула Персиянын башкаруучуларына жана элине купуя түрдө жолдонгон, адилеттүү, өнүккөн жана бирдиктүү коомчулукту жандандырууга багытталган. Персиядагы бахайлер колдонууга далалат кылган руханий принциптерге негизделген, диндин чыныгы максатына шайкеш келген, азыркы жана ыкманы баса белгилей турган түшүндүрмөнү жазууга тапшырма берген. Абдулбаха Перс бахай коомчулугунун өз мектептерин түзүүгө үндөгөн жана көп өтпөй Тегеранда Тарбият балдар мектеби негизделген. Бул мектепке улай Персиянын ар кайсы жерлеринде бир нече башка бахай мектептери, анын ичинде кыздар үчүн мектептер ачылган. Абдулбаха көптөгөн досторуна жол көрсөткөн, алардын көрүнүктүүлөрүнүн бири болуп, билим берүүнү өнүктүрүүдө узак убакыт бою алдыңкылардын болуп саналган, дал ушул абройлуу институттардын ичинен Мирза Хасан Абид саналган. Абдулбаханын жетекчилиги Персиядагы аялдарынын келечек муундарынын билим алуусуна жана өсүшүнө таасирин тийгизип, ушул таптада бүткүл дүйнө жүзүндө таасирин тийгизүүдө. Билим берүүнүн маанилүүлүгүн баса белгилөө менен ал мындай деп жазган: эң негизги жана орчундуу талап билим берүүнү жайылтуу. Бул негизги талап ишке ашмайынча эч бир эл өнүгө албайт жана ийгиликке жетпейт. Ал эми башка жагдай боюнча ал мындай дейт: кыз балдарга билим берүү абдан маанилүү, анткени ал кыздар бир күнү эне болушат. Ал эми эне баланын биринчи мугалими. Абдулбаха Бахауланын буйругу боюнча 50 жылдай мурда азап чегип, шейит кеткен баптын сөөгүн ыйык жерге алып келүүнү буга чейин уюштурган эле. Абдулбаха акыркы ыйык баптын сөөгү коюла турган көрүстөндүн курулушун жеке өзү көзөмөлдөгөн. Бир жолу ал мындай дейт: ошол тургузулган курулуштун ар бир ташын, ага барган жолдогу ар бир ташты мен чексиз көз жашы менен көтөрүп ордуна койгом. Чындыгында менин жүрөгүм сүрөттөй алгыс зор кубаныч менен шаттыкка бөлөндү. Бирма коомчулугу заттоо менен баптын саркофагын өзүнүн кичинекей табигый рубиндери бар чоң мрамордун бир бөлүгүнөн кылдаттык менен кесип, аны ыйык жерге жөнөтүүгө даярдашкан. Абдулбаха батыштан келген зыяратчылардын тобу менен жолукканда, ал топтун бир мүчөсүнүн жоктугун байкайт. Эшикке басып келип, ал Роберт Тернердин сыртта күтүп турганын көрөт. Абдулбаханы көрөр замат Роберт тизесине жыгылат. Абдулбаха Робертти ордунан тургузуп кучактайт. Роберт Тернер биринчи Африка-Америкалык бахайы, кулчулукта төрөлсө да, дал ушул учурда эркин адам болгон. Ал бир нече жыл мурун Абдулбаха кат жазып, өзүнүн сүрөтүн жиберген. Абдулбаха мындай деп жооп берди: о жүрөгү таза, руху ыйык, мүнөзү тендешсиз, чырайы сулуу,
Сен жарыктын булагы жана шарттуу дүйнөнүн жарчысы болгон кара көздүн карегиндейсиң. Абдулбаха Америкадагы расалык көйгөйдү өтө жакын кабыл алгандыктан ал кайгыга чөмүлдү. Анткени биримдик бул Бахауланын бардык окууларынын принциптери негизделе турчу өзөк. Бахаулла кулчулукту мыйзамсыз деп таап, өзү Кудайдын кулу болуп туруп, Кудайдын башка кулдарын сатып ала албайт деп ачык айкын айткан. Абдулбаха Робертке ишенимине бекем жана туруктуу болуу менен ал падышалыкка бүтүндөй бир расанын киришине эшик болуп берерин айткан. Абдулбаха күнүгө муктаж болгондор менен учурашып, тыйынтыпыр жана кийим-кечелерди боорукердик менен таратчу. Кичинекей балдар таттууларды жана анын чексиз колдоо көрсөткөн жана боорукер сөздөрүн кабыл алуу үчүн анын тегерегине чогулушчу. Ал эми Абдулбаханын үйүндө өзгөчө белек болгон. Анын небереси Шоги бар эле. Шоги эфенди 5 жашында чоң атасынан ага бир нерсе жазып берүүсүн өтүнөт. О менин Шогим, сен жаз дедиң, а мен жаздым. Азыр сени окуп, жаза турган учуруң эмес. Сен секирип, о менин Кудайым деп ырдай турган учуруң. Ошондуктан Азирети сулуунун келмесин жаттап ал. Мен аларды уккандай болоюн. Кичинекей бала тил алчаактык менен Бахауланын бир нече келмелерин жаттоого киришти. Жана аларды ушунчалык катуу кайталап ырдагандыктан ата-энеси аны токтотууну суранды. Ал анда мындай деди: Абдулбаха өзү уга турганда мага ыр жазды. Мен колумдан келгендин баарын кылып жатам. Абдулбаха кийинчерээк Шоги эфендиге Бахауланын осуятын аткарууну ишенип, адамзаттын бардык рассаларын бириктирүү жана анын иштерин башкаруу үчүн диний тартиптин коопсуздугунун сакталышын камсыздоону тапшырган. Персияда бахайлер ырайымсыз куугунтукка душар болушкан. Алардын көбү Түркмөнстан Ашкабадына барып, кайрадан отурукташкан. Ал жерден ишеним Орто Азия менен Россиянын көптөгөн шаарларына жана кыштактарына тараган. 1902-жылы Абдулбаханын жетекчилиги астында жана Бахауланын тилегин орундатуу максатында Ашкабадтагы бахайлер дүйнөдөгү биринчи бахайлеринин сыйынуу үйүн негиздешкен. Абдулбаха Баптын аталаш бир тууганы Вакит Уд Даула Афнаттын жеке көзөмөл алдына курулуп жаткан бул монаранын көтөрүлүшүнүн ар бир баскычын кубаттаган. Жамаат Абдулбаханын жетекчилиги менен мунаранын айланасында кошумча көмөк имараттарды, анын ичинде мектепти, оорукананы жана университетти курушкан. Бул жетишкендикке катар эле Абдулбаха бүткүл Кавказда өсүп келе жаткан бахай жамааттарына мээримдүүлүк менен таалим берип, алар өздөрүнүн өнүгүүсү жана коомго кошкон салымдары тууралуу анын кеп-кеңешин үзгүлтүксүз түрдө кат аркылуу алып турган. Ашкабадтагы сыйынуу үйүнөн шыктанган Түндүк Американын бахайлери батышта мунара курууга уруксат сурап жазышкан. Абдулбаха ага жолугуу үчүн келген. Ар дайым бош жүрбөгөн эне Корин Трудон жоопкерчиликти алууну өтөнөт. Бир нече күндөн кийин Чикагодон 3 кадыр барктуу киши келгенде Абдулбаха аларды Корин менен иштешүүгө чакырып, мен ага толук көрсөтмөлөрдү бердим деп айтат. Абдулбаха коомчулук үчүн өзгөчө мааниге ээ болгон курулушту аялга тапшырган. Корин бахайы ибадатканалар биримдигинин түптөлүшүнө негиз болгон. Абдулбаха ал биримдикке аялдарды камтуу керектигин айткан. Бул комитеттин түзүлүшү бара-бара Америка Кошмо Штаттарынын жана Канаданын биринчи улуттук руханий ассамблеясынын түзүлүшүнө алып келди. Абдулбаханын жетекчилиги менен Корин батыштын эне ибадатканасынын куруу милдетин өзүнө алган. Аялдар менен эркектердин тең укуктуулугунун маанилүүлүгүн баса белгилөө менен Абдулбаха мындай деп жазды: Аялдар эркектерге тең болот. Жана бул теңдик орномоюнча адамзаттын чыныгы өнүгүүсү жана жетишкендиги ишке ашпайт. Абдулбаха Акка шаарындагы түрмөгө 24 жаштагы жигит кезинде кирген.
Ал катаал кыйынчылыктарды, ага жамандык тилегендердин жайылткан калпы менен ушак айындарын жана анын өмүрүнө келтирилген коркунучтарды башынан өткөргөн. 1908-жылы Осман империясындагы бардык саясий жана диний туткундар боштондукка чыгарылган. Ошондо сүргүндө жана туткунда 50 жыл өткөргөн Абдулбаха эркиндикке чыккан. Баптын бээти бир нече жыл мурун белгиленген жерде тургузулуп бүткөн соң, Абдулбаха баптын сөөгүн Кармел тоосуна коюу боюнча ошол ыйык милдетин аткарды. Бул Бахаулланын көрсөтмөсү боюнча Абдулбаханын кылган кызматындагы эң чоң жетишкендиги. Мрамордон жасалган саркофаг чоң күч аракет менен сактоочу жайга алынып келип, ал кечинде бир чырактын жарыгы менен баптын сөөгү жайгашкан жыгачтан жасалган табытты өз колу менен койду. Шог эфенди ал кезде 13 жашта эле. Кийин ал бул көрүнүштү мындай деп сүрөттөгөн. Абдулбаха селдесин четке таштап, бут кийим менен чапан чечип, ачык турган саркофагдын үстүнөн кейди. Анын күмүш чачтары бир аз сеңселип, анын жүзү өзгөрүлүп, жаркырап турду. Ал чекесин жыгач табыттын кырына койду да ыйлап жиберди. Ал ушунчалык катуу ыйлагандыктан ошол жерде отургандардын баары аны менен кошо ыйлап жиберишти. Шог эфенди баптын бетинин элестете алгыс күчүнө жана анын учурда Кармел тоосунда түзүлгөн бүткүл дүйнөлүк административдик Бахаулланын ишеним борборунун ачылышына болгон эбегейсиз руханий таасирине токтолду. Абдулбаханын жанында ушул узак жылдар бою анын жубайы Мунира ханым болгон. Мындан 40 жылдай мурун алар баш кошкондо Бахаулла өзү аларга батасын берген. Ал кезде Абдулбаха аккада жаш жигит эле. Абдулбаха менен чогуу болуу кубанычын сөз менен айтып жеткирүү мүмкүн эмес. Анын туруктуу сүйүүсү, анын боорукердиги, анын шайырдыгы, анын тамашакөйлүгү, анын баардыгына көңүл бөлүүсү менен ал эң мыкты бүт жер жүзү бою теңдеши жок эле. Сүйүктүүм экөөбүз 50 жыл бирге болдук. Анын Египетке, Европага жана Америкага жасаган сапарларында гана биз бири-бирибизди көрбөгөнүбүз болбосо, биз эч качан бөлүнгөн эмеспиз. Улгаган курагында дагы да болсо күйүлүктүү күчтүү жүргөн Абдулбаха акырын жана шаан шөкөөтсүз кемеге отуруп, адамзатты бириктирүү үчүн көптөн бери одаланып келген доордун келген дүйнө жар салуу үчүн 3 жылдык сапарга чыккан. Өзү жокто Абдулбаха өзүнүн сүйүктүү сиңдиси Бахия ханымга Бахай ишениминин башкарууну тапшырган. Бул диндин тарыхында аялдар үчүн болуп көрбөгөндөй роль болгон. Египетте окумуштуулар, диниятчылар жана гезит журналисттери Абдулбаханы энтузиазм жана кызыгуу менен тосуп алышат. Бир кезде Бахайлерге каршы чыгып жүргөн Аль-Муят араб гезитинин редактору Шейх Али Юсуф Абдулбаха менен кезигип, анан өзү жолугушуусу тууралуу мындай деп атып берген. Ал теологиянын терең билген, ислам тарыхынын устаты, адамзаттын биримдүүлүк ишенимине арнаган. Анын окутуусу жана жетекчилиги диний, расалык, улучулдук боюнча терс пикирлерден арылуунун айланасына негизделген. Али Иязди аттуу жаш бала Абдулбаха менен Египетте болгон биринчи жолугушуусун эстеп мындай дейт. Ал жебенин огундай түз эле, ал баарын карап, жылмайып, баардын кушамадет, кош келиңиздер деп тосуп алды. Абдулбаха мага сүйлөп жатканда, мен анын көздөрүнө тигилип карачумун. Көк, жылмайынкы жана сүйүүгө толгон көздөр эле. Өз жашоосунда, өз иштеринде, өзүнүн жазган жана ооз эки сөздөрүндө Абдулбаха коомдогу
түптөлүп калган пикирлерге суроо жаратып, наадандык, жакырчылык жана зордук зомбулукту жер бетинен жок кылууга чакыруу менен адамзаттын дайыма биримдикке багытталган. Абдул-Баха Европага барып, Лондондогу Сити ибадатканасында бактылуу адамдар жык толгон жыйналышта өзүнүн биринчи жолку кайрылуусун жасады. Бул адамзат күчүнүн жаңы цикли. Дүйнөнүн бардык горизонттору жаркырады. Чыныгы адамгерчиликтин пайдабалын бузуп, адамдарды түркөйлүккө алып келген байыркы ырын-жырындардан арылдыңар. Бул жаркын доорго Кудайдын берген белеги. Адамзаттын биримдигин таануу. Европадагы сапарынын сонунда Абдул-Баха Швейцарияга, Шотландияга, Германияга, Венгрияга жана Францияга барып, ал жерде чогулган миңдеген адамдарга чындыкты издөө жөнүндө кайрылып мындай дейт. Бардыгы өздөрүнүн жападан жалгыз чындыкты сактагандар деп эсептешип, башка диндер жаңылыштыктан турат деп келет. Биз өзүбүздү туура, башкалар туура эмес деп эсептегенибиз биримдикке умтулган жолубуздагы тоскоолдуктардын ичинен эң чоңу. Ал эми чындыкка биримдиксиз жетүү мүмкүн эмес. Чындык бирөө гана. Атлантиканын аркы жегинде, Нью-Йорк шаарында Говард Колби Айвс аттуу дин кызматчысы ишеним жана максатты түшүнүүгө далалат кылып жаткан. Ошол күз менен кыш мезгили купулума толбогон айлар катары менен эсимде калган. Мен аделе жандын башына түшкөн, Кудайды издеп, аны таппагандан өткөн кайгыны билбейт экем. Говард Абдул-Бахан Америка келерин укканда, ал досуна чындыкты билүү үчүн аны менен жалгыз жолугууну каалай турганын айтты. Бир нече жумадан кийин Говарддын тилеги ишке ашты. Биздин тизелерибиз тийип, көздөрүбүз бири-бирибиздин көздөрүбүзгө кадалып, жалгыз отурдук. Ал мени карады. Ал мага тигиле карады. Мени мурда чындап эч ким көрбөй келгендей сезилди. Ал эки баш бармагын көзүмө такап, жүзүмдөн көз жашымды сүрттү. Ыйлаштын кереги жоктугун айтып, жогуштуп. Экөөбүз тең бир саамга чейин тунжурап отурдук. Бара-бара мен чоң тынчтык чулгады. Экөөбүз тең бир саамга чейин тунжурап отурдук. Бара-бара мени чоң тынчтык чулгады. Анан ал мени колдору менен өзүнө тартты. Ушундай кучактады дейсиңер. Кабыргаларым кырсылдап кетти. Ал эки бетини өп, колун далыма коюп эшикке узатты. Мына ушундай болгон. Бирок ошондон тарта жашоо эч качан мурункундай болгон эмес. Экөө чогуу өткөргөн күндөрү Абдул-Баха ал дин кызматчы менен Ыйса пайгамбар тууралуу көп сүйлөшчү. Говард ишенимдүү бахай болуп калган, ал кийинчерээк мындай деп жазган. Бул жерде христиан окуусу пайда болгондон 2000 жыл өткөндөн кийин өз өмүрү жана сөзү менен бардык элдерге жолдоңо ак ниет кабарынын түпкү магызын чалдырган. Дал өзү турган. Өзүнүн жазмаларына жана саякаттарында Абдул-Баха алдыңкы данышмандарга негизи рухий чындыктарды талыкпастан жарыялап келген. Ал илимий, экономикалык, социалдык иштер боюнча жана коомдук адилеттүүлүк жамааттарындагы көптөгөн топтор жана инсандар менен, анын ичинде өңү түсү башка адамдарды өнүктүрүү боюнча улуттук бирикме менен иш алып барган. Ага карата берилген мактоолорго карабастан, Абдул-Баха анын ойлорунун жана иш-аракеттеринин булагы баалуу экенин дайыма ачык айтып келген. Алгачкы саякаттардын биринде
Абдулбаха Бахаулан жакында эле таанып билген Африка америкалык юрист Луис Грегори менен жолугат. Абдулбаха ага терең таасир калтырган. Кудайдын бул кызматчысынын ким экендиги жана ал кандай күчкө ээ болгондугу тууралуу кичине болсо да билген жан үчүн мындай жолугушуу жер жүзүндөгү бардык сый-урматтардан алда канча жогору турат. Абдулбаха Луисти да бир жаңы бахаи көз карандысыз британиялык Луиза Мэттью аты жаш кыз менен тааныштырды. Бул эң сонун жолугушуу болгон. Луистин чакыруусу боюнча келген Абдулбаха Вашингтондогу Говард университетинде чогулган 1600 студенттин, окутуучулардын жана коноктордун алдына сөз сүйлөдү. Ошол күнү жык-чыйма чогулган эл Абдулбаханын Америкадагы көп жолу кайрылган кара түстүү аудиторияларынын биринчиси болду. Кийинчерээк расмий түрдө уюштурулган түшкү тамак учурунда Луис терисинин түсүнө байланыштуу түшкү тамакка келүүдөн чектетилген. Грегори мырза кайда? Деп сурады Абдулбаха. Грегори мырзаны алып келгиле. Абдулбаха Луисти өз жанына отургузуу үчүн кашык бычактарын тарелка жана стаканын четке жылдырып койгон. Андан соң Абдулбаха отурат да эч нерсе болбогондой адилеттүүлүк жөнүндө сүйлөй баштайт. Адилеттүүлүк жакшы экенин баарыбыз билебиз жана моюнга алабыз. Бирок аны ишке ашыруу жана көрсөтүү үчүн эрк жана иш-аракет керек. 1912 жылы сентябрда Луис Грегори менен Луиза Мэттью баш кошушкан. Абдулбаха аларды кубаттап кубанган. Ал мындай деп жазган: музыкада ар түрдүү ноталар кошулуп, эң сонун аккорд жараткан сымал адамдын үй бүлөсүндөгү ар түрдүүлүк сүйүүнүн жана гармониянын себеби болушу керек. Абдулбаха Чикагодогу ибадаткананын аятчасын ачуу эзи менен келгенде Корин Трунун башына кайгы түшкөнүн көрөт. Бир күн мурун кечинде анын дебис аттуу уулу каза болгон. Ал Карин менен күйөөсү айрылган 5 баланын бири эле. Ачылыш аземдин алдында жакын жердеги көпүрөдө Абдулбаха аны сооротуп жатты. Ал анын кайгысын түшүнүп турган эле. Ал дагы 5 баласын ажырап калган. Абдулбаха чолгандарды ибадаткана курулуп бүттү деп ишендирген. Ал ибадат үйү бүткүл адамзатты бириктирүүчү курал экенин билдирген. Абдулбаха Каринди ибадаткананын энеси деп чын дили менен атаган. Коомчулук бул ибадаткананы 40 жыл бою жан айбастык менен курган. Анын ачылыш аземине Корин кыздары менен качты. Ал 92 жашта болчу. Монреалда Абдулбаха Мэй менен Сазерле Масквелдин коногу болду. Бул жерде ал ар кандай багыттагы көптөгөн маектерин сунуштай алды. Искусство жөнүндө Абдулбаха мындай деген: бул кереметтүү жаңы доордо искусство бул сыйынуу. Сен канчалык аны жеткилең кылууга аракет кылсаң, ошончолук Кудайга жакын болосуң. Сазерлен татыктуу архитектор жана сүрөтчү кийинчерээк баптын бетинин кошумча сепилинин чиймесин чийген. Абдулбаханын кишинин өзүнө тартуу өзгөчөлүгүнө Мэй менен Сазерлендин кичинекей 2 жашар кызы туруштук бере алган эмес. Ал да өз кезегинде аны өтө жакшы көрө эле. Ошол жылы учурда эстеп Абдулбаха мына деп жазган: бүгүн эс алып жаткан элем, эшик ачылып кетти, кичине кыз кирип келди. Кичинекей манжасы менен менин көзүмдү ачып мындай деди: Абдулбаха, тур. Жаш Мэри Масквел кийин Абдулбаханын небереси Шоуги эфендиге турмушка чыккан. Бул нике чыгыш менен батыштын бириндигинин символу болгон. Абдулбаханы үлгү туткан ал. Башкаларга, өзгөчө алыскы жана ыракы жерлердеги адамдарга дем кубат берип, аларга кызмат кылуу үчүн көп жерлерди кыдырчу.
Абдулбаха отурган поезд Монреалдан чыгып бара жатканда ал тосмодо отурган кичинекей Жим Лофтту көрөт. Бала кезинен эле Жим тендикке ишенип, рухий жактан күчтүү тартылууну сезген, бирок ал кандай издөө керектигин билген эмес. Жим көптөгөн жылдар бою бейик калыстыкка, кыйынчылыктарга жана жоготууларга туш болуп келди. Ошентип жүрүп, ал Абдулбаханы да бир жолу көрдү. Бул жолу сүрөтүн көрдү. Ал жубай Мельба менен Канададагы биринчи жергиликтүү бахайлерден болушкан. Эскертүү жарыялоо менен дүйнөнү тынчтык үчүн иштөөгө үндөгөн Абдулбаха 1913-жылы ыйык жерге кайтып келгенде, анын алдын ала айткан биринчи дүйнөлүк согуш да башталат. Бул зордук, зомбулук жана адилетсиздик Абдулбаханын жан дүйнөсүн азапка толтурду. Ал патриоттук жек көрүү да абсолюттук түркөйлүктөн келип чыгат. Анткени жер бети бул бир мекен деп түшүндүргөн. Согуш мезгилиндеги блокада аймакка коркунуч жаратканда Абдулбаха Адасия дыйкандарынан суранып өстүрткөн жана сактаткан даны гиндери Төө менен Акка жана Хайфа жеткирилген. Абдулбаханын иш-аракеттери жана көргөчтүгү ар түрдүү катмардагы сансыз жергиликтүү элди ачарчылыктан сактап калган. Суроолорго жооп берип жатып, Абдулбаха журналисттерге тынчтык анын максаты жана жарлыгы экенин айтат. Абдулбаха Гаагадагы кажыбас тынчтык борбордук уюмга кат жолдогон. Анда ал тынчтыкты орнотуу үчүн адамдын аң сезиминде терең өзгөрүүлөр жана руханий чындыктарга берилгендик талап кылымнарын баса белгилеп, тынчтыкка умтулуу жолундагы кездешкен баардык тоскоолдуктарды Бахауланын окутуулары аркылуу жок кылууга болоорун көрсөткөн. Орунсуз жек көрүүнүн жана бөлүнүүнүн түпкү себебине токтолуп, Абдулбаха мындай деп түшүндүрөт. Эгерде дин или менен макул келбесе, анда бул ырым-жырымга ишенүү жана түркөйлүк. Анткени Кудай адамга акыл эсти чындыкты таанып билүүсү үчүн берген. Согуш учурунда Абдулбаха ден соолугунан жапа чегип, чарчаңгы сезип жүрдү жана өсүп өнүгүп жаткан коомчулук менен болгон баардык байланыштар дээрлик үзүлүп калган. Ошол мезгилде ал Түндүк Америкага 14 билдирүүдөн турган серияны Кудайдын ой-ниет скрижалдарын жазган. Согуш мезгилинин талабына улам жөнөкөй открытка иретине жөнөтүлгөнүнө карабастан, бул скрижалдар дүйнөнү руханий жактан кайра жандандырууга чакырган. Абдулбаха жаш бахай коомунан өйдө көтөрүлүп, чара көрүүнү суранып, мындай деген. Ушул жерлерди кыдырып, шаарларды, айылдарды, тоолорду, чөлдөрдү жана океандарды үндөп чакырып, Кудайдын таалимдерин жайылтсам гана, тилекке каршы мен кыла албайм. Мен буга абдан кейим. Кудай буйрса, силер аны ишке ашырасыңар. Абдулбаха 1912-жылдагы саякат учурунда жаш журналист өзгөчө айым Марта Рут менен таанышкан. Ал рак оорусу менен ооруп жатканын айтып берген. Марта башын анын ийине жөлөдү, ал аны кубаттап жатты. Кудай падышалыгынын чакырын катуу кыйкырып үн сал. Сен улуу натыйжаларга жана муштай ырастоолорго күбө болосуң. Абдулбаханын аракет кылууга үндөгөн чакырыгына жооп берүүнү көздөп, Марта дароо ордунан турат. Эң кичинекей кыштак болобу же эң чоң ак сарай болобу, айтор. Марта дүйнөдөгү эң баа жеткис асыл кен болгон Бахауланын кайрылуусу менен ар бир эшикке барып жатты. Ал өмүрүнүн аягына чейин жер шарын 4 жолу айланып чыккан. Ишенимди Австралия, Бразилия, Кытай жана Түштүк Африка сыяктуу алыскы жерлерге жайылтуу жөнүндөгү Кудайдын ой-ниет скрижалдарындагы Абдулбаханын чакырыгына кээ бир ишенимдин жолдоочулары ыкчам жана баатырдык менен жооп кайтарганы менен окуулардын жарыгын жер шарынын баардык булум бурчтарына жеткирүү аракет акырындык менен күч алып жатты. Кийин Шоги Эфенди тарабынан жана бүткүл дүйнөлүк адилеттүүлүк үйү негизделген тарта иштелип чыккан пландар аркылуу Кудай ишин ар бир континентке, ар бир аймакка, ар бир өлкөгө, ар бир элге, ар бир шаарга жана кыштактарга жеткирүү жөнүндөгү Абдулбаханын көз карашы системалдуу түрдө ишке ашырыла баштады. Ондогон жылдар бою ал жаш карысын карабай, сансыз жандардын эрдик жана сүйүштеринин,
атүгүл кээде адам баласына мүмкүн болгон нерселердин ишке ашышына себеп болду. Абдул-Баха мындай деп жазган: Бахаула биримдиктин айлампасын чийди. Ал бардык элдерди бириктирүү планын иштеп чыкты. Ал мындай дейт: азыр жаңы доор келди. Дүйнө кайра жаралууда. Адамзат жаңы жашоого өттү. Бардык нерселер азыр кайрадан жаралды. Бул жаңылануу булагы дүйнөнү жаңыланткан, падышалыктын Теңиринин айкөл ырайымынын жана жакшылыгынын жаңы нөшөрүнөн келүүдө. Андыктан эл өзүнүн бардык көңүлүн ушул жаңы принциптерге буруш үчүн алар эски ой жүгүртүүсүнөн толугу менен арылышы керек. Анткени булар азыркы учурдун жаргы жана бул доордун чыныгы руху. Алар бул биз өзүбүзбүз, а биз өзүбүз аларбыз. Абдул-Баха биздин биримдүүлүгүбүздү ишке ашыруу үчүн ар бир адамда жөндөмдүүлүктү өрчүткөн. Абдул-Баха ак ниеттүүлүк жана жеке кызыкчылыгын көздөбөгөндүк, адамзатка кызмат кылууга умтулгандык, керт башы менен жооп берүү жана чын жүрөктөн аракет кылуу аркылуу бардык жердеги адамдар биригип, дүйнөнүн руханий өзгөрүшүнө жана жаңылануусуна салым кошо аларын баса белгилеген. Көзү өткөндөн 100 жылдан соң Абдул-Баха адамзатты мындай деп ишендирди: эсиңерде болсун, мен жерде болсом да, болбосом да мен ар дайым силер менен болом. Мен ар дайым силер жөнүндө айтып, силерди эстеп, көз жашы менен жалынып, аны бардык ырыскыларды силерге төгүп, жүрөгүңөрдү шаттыкка бөлөп, жан дүйнөңөрдү бактылуу кылуусун жана силерге чексиз кубаныч тартуулоосун суранам.